Саламатсыздарбы, урматтуу Ош кабарын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? Экранга назар салыңыздар, биз сиздерге Ноокат районунун Төбөлөс айыл өкмөтүнүн Кеңеш айылынан сиздерге салам жолдойбуз. Бул чыгарылышта өзүңүздөр экранда көрүп турган кунан тууралуу маалымат алып, сиздерге бөлүшүп өтөбүз. Анда эмесе байкаңыздар, чөнтөгүңүздөргө туура келсе, баасы туура келсе, алып калыңыздар, туугандар. Мына, ойноктогонун көрүңүздөр, даяр, минилип, үйрөтүлүп, колго жоош, жоон жолпусунан келген акжал кашка сатууга чыкты, туугандар. Эми дене мүчөлөрүн алып көрсөтөмүн, ээсинен сурайбыз, суроолорду беребиз, жакса алып каласыздар. Бою канча чыгат азыр? 1,65 бар. 1,65ке жетпей калса керек. Мындай мен расчетум боюнча 1,60тын тегереги экен да. Путу колу тазабы? Така кагыла эле экен, а? Бул качан үйрөтүлгөн ошондо? Тишини мындай ачып көрсөтсөк болобу кичине? Болот, болот. Тишини көрсөтөбү? Тишини көрсөтөт. Тишини мына эмесин ачыш керек да. Мына, тишинен баштап туруп көрсөтөлү. Эми туяктарынан. Так, сорулары дагы жакшы экен, э? Колго жооштугу кандай өзү? Жоош, жоош. Жеп ичиши, Ичиши жайда. Жүдө жайда. Мына, келишкен экен акжал. Ошондо бул жашы кунан азыр, э? Кайсыл айларга бышты болот эми? Үчкө чыкма да. Май, июнга. Май, июндарда бышты, 3 жашка толот. Бул азыр колгомдон жоош турат. Минсе кандай минсе? Минилип үйрөтүлүптүр, бирок така кагылбаптыр, а? Качан үйрөтүлгөн эми минилип? Кыйла болду минилип үйрөнгөн. Минбейсизби, бир минип дагы көрсөтүп койбойсузбу эми элдерге? Мындай даяр, минилип үйрөтүлгөн өспүрүм тайларды издегендер алып калыңыздар, туугандар, мынакей. Көрүңүздөрчү, колго жоош экен, даяр, минилип үйрөтүлгөн. Бул эми породасы российский окшойт, а? Порода российский, а. Өзүңөр алдыргансыңарбы же Муну сатып алганбыз. Сатып? Качан келди эле? Кулунда алынганбы? Былтыры? 1,5 жыл болду. 1,5. Кулуну да. Кулунунда келген экен да ошондо. Бияка буруп бастырынчы, басыгы дагы жаңы үйрөнгөнүнө карабастан жакшы экен, э, мындай. Монтип эч өнөр кылбай басып кете берет экен. Эгер токтобу? Эгер токтот. Эгерди токтот экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр, жакса алып калыңыздар, туугандар. Бура бериң. Эми баасы канча, баасы? Ошондо канча дейсиз баасыны? Баасын 240 миң дейм. Сомго. Сомго айтканда 240 миң сом экен. Туугандар, кеми болот. Долларга эсептегенде 240 миң, 84, 70, 75 эсептегенде 2800 доллар болуп калат экен, э? 2800 доллар болуп калат экен. Мына, баасы да эле орто чыкты. Эми кайсы телефон менен байланышат? Тайга кызыгып, алып калам же энчи кылып минем дегендер кайсы номерге байланышсын? Ушу WhatsApp московский. Московский номерби? Ээсинин телефон номери бунун. Ээси ким өзү? Москвадабы ээси? Ээси Москвада. Ээси Москвада экен. Өзү сатат аяктан туруп эле. Өзү сатат. 5. А WhatsApp номерин айтып өтөбүз. +7 985 Айта бериң. 81. 81. 581. 581 23 74. Темага дагы кошуп калтырып коебуз, туугандар. Чодойнчу. Ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Атка сиздерден лайк болсун. Эфир аркылуу жолугушканча аман туруңуздар.